Ипотека Кыргызстан. Түштүк аймактардан 7 жылга 7, 8, 10 пайыздан бүткөн үйлөрдөн турак жай ал. Жаштын тилин жаш түшүнөт дегендей, баягындай романтикалуу вечер уюштуруп берчи, сурадыш. Мындай пуф дегендер, жылтырак бултурактар, мындай кыяктар деген дегендер колдон келеби? Келет. Уюштурабызбы? Колдон келет. Сүйүп, жүрөгүм ооруп жүрөт, азыр көргөзөм сагачы. Ошону жакшы кылып уюштуруп бериши керек да. Мына сүрөт. А бул эркек го, ооба. А мен ушул бала менен сүйлөшүп атам, анан жеңек мындан да турат, чаркырап жарыгып жүрөгүм. Мына жеңек. Ушул романтикалык вечер уюштургандан кийин бул кыз менин аркама дейчиш керек да: «Каякта жүрөсүз, мен сизди дагы сүйүп калдым», — депчи. Колдон келеби? Ооба. Уюштурабызбы? Ооба. Анан баягы акчадан кыжаалат болбо, акча чечебиз. Кайсы күнү, кайсы кафеде, кайсы датада, мен өзүм сага салып айтам, макулбу? Жакшы кылып уюштургула, женим досу силерге ишенет, макулбу? Мына бука ичи толуу конверт. Ой, эмне деп коет? Ооба. Давай салышабыз, а? Ооба, макул. Ооба, кичинекей. Кызыгышпы деп сүйлөшкөн. Азыр башка уюштургула дейт. Э, баягы немен берди го конверт, ошодо карабайлы, канча акча бар экен? Ана канча бериптир? Охо! Эмне кылабыз эми? Чай ичебиз. Ушул салып коеюн эми. Тагам. Жеп койдукпу ошондо? Тагам өзү деле жеп атпайбы тура. Кылсын. Романтика кетет эле. Романтиканы бастырып кетет. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Эмнени бекитип? Эч нерсе. Чыгар, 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 мен көрдүм. Давай, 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 чыгар. Неме, тага. Бул эме, тагам романтика кылгыла деген. Романтика. Эй, азыр мынауну бербесең, экөөңөр романтиканы мына мен уюштурам. Мен силерге айтпадымбы беле? Мен айткандай жасасаңар, баары силерде ништяк болот, сонун болот. Алып кел, берди. Давай, сүйлөшөбүз. Өлі, братан, жататты. Эмне кылабыз эми? Акчаны алып кой. Сен дагы чыгарбаганыңда ошол жерде албайт эле. Эми каяктан билейин? Жок. Эй, музыкальныйда окуган тааныштарың барбы? Бар. Сендечи? Бар. Ошолордун эле инструменттерин алып, өзү эле уюштурбайлыбы? Менде баягы берген 4000 сом акча бар. Сен ойной аласыңбы? Ооба. Мен дагы ойной алам. Ошо тааныштардан эле сурап албайлыбы анда? Давай. А, сен кандай? Сен, дос, жакшыбы? Ого. Молодцы, молодцы. Молодцы. Видео. Жакшы. Да, жерим, мен сага ишендим да. Ишендим да, мен сени уюштуруп атам. Мына, уюштурду. Азамат. Эми күтөбүз иште. Жумуш, дос. Аракет кылдык, аракет кылдык. Зика, кандай, жакшысыңбы? Келдиңби? Ооба. Отур. А, жок, байке, бул жерде менин жолугушум бар эле. Жолугушу жолугасың кийин, азыр отурсаң. Жок, байке, рахмат, наракта отурат элем. Ким менен? Могу бала менен. Азыр ушул бала келет азыр. А, ушул жерге келеби? Ооба, отуруп турсаң, келет азыр. Отур. Рахмат. Жакшы келип алдыңбы? Жакшы, рахмат. А сиз кимиси болосуз? Тагасы болосузбу? Жок. Мен ошо сени свиданияга чакырган мен. Аябай мындай тамашакөй экенсиз. Ооба, тамаша жакшы көрөм мен дагычы. Кайсы убакытта келип калат бир? Жок, убакытты эме кылып, мен сени сүйүп калган мен чакырган. Уже не смешно, байке. Уже не смешно. Смешно. Мына, мен ашыгын айтайынбы? Мына. Мына 3 айдан бери жазышып жүргөн мен, мына профилиме коюп алган мен. Сен күндө саат канчада турарыңды билем, эмне тамак жакшы көргөнүңдү билем, кандай крем койгонуңду, кандай музыка угарыңды, кандай машина мингениңди, кандай помада койгонуңду билем, кандай суу, кандай гүл жакшы көргөнүңдү билем. Мына жазышкандарыбызды билесиңби, бактылар сен? Мен түшүнбөдүм. Бул эмне дегениңиз? Кандайча бул? Сиз ушу туура деп ойлойсузбу? Бирөөнүн атын жамынып, бирөөнүн сүрөтүн коюп, ушундай таанышкан жалгандан баштаган сиз туура деп ойлойсузбу? Токтосоң мына, мына кааласаң мына машина, үй, акча, кааласаң доллар, кааласаң сом, бардыгы. Байке, ошол үйдү, ошол долларды, ошол сомду түшүндүңүз да? Жок, түшүнгөн жокмун. Сүйүүнүн кулагы көр, көзү көр болот. Мен сиз менен бул жерде Токтосоң, кел. Кел, бол. Саламатсыздарбы? Сиздер үчүн Кутман кеч каалап, француз композитору Лямольдун «Утте, папа, утте» чыгармасын аткарып берүү го. Уруксат этиңиздер. Сүйүү кайык негизсиз болуп аралап, ал кайыкка эки инсан баталат. Эки инсан чын жүрөктөн. Бак, койду кол чакырсы бар. Кесиңиз. Мына дагы бир мына. Мына угуп койчу сразу. Адамгерчилик үчүн угуп койчу. Саламатсыздарбы? Мен сиздердин сүйүүңүздөргө сүйүү кошуп, «Титаник» чыгармасын ойноп берейин, а? Кара көзүм карайымга кадалат. Сени көрсөм жүрөктөрүм жаралат. Тулук сүйүм келчи мага кайрылып, махаббатым эх сүйгөнүм жаралат. Кечириңиздер. Ушундай да. Рахмат, аябай сонун жазат экенсиз, рахмат. Мен убактым жок. Бары жокту өлтүрдүңөр. Романтика токтоштуруңар. Мына жерде мына пүп менен бар. Кетти. Кел, тат, кел, тат, кел, тат, кел. Кел, кел, кел. Кечиресиз, биринчи жолугушууда ушундай бир аз толкунданып, бир аз катуу сүйлөп койдум окшойт. Ооба. Көңүлүңүзгө албаңыз, э. Ооба.